Ва муътабара фи залика биссайри фил маи. Куруктукта жол басканды сууда жол жүрүү менен не кылынбайт? Салыштырылбайт. Курукта жүрүү менен сууда жол жүрүүнү не кылбайт, бири бирине салыштырылбайт. Ар биринин өзүнүн кыйынчылыгы бар, өзүнүн машакаты бар, өзүнүн эрежеси бар. Жакшы эсиңерге кыла. Итабара деген сөз, эй, грамматиктер, карагыла. Итабара деген сөз кайсыл жерде би тамгасы менен келсе, кыяс маанисин берет, салыштыруу маанисинде келет. Азыр карасаңыз, муътабар деп келдиби? Биссайр деп турабы? Мааниси эмне болот экен? Кыяс. Куруктукта жол жүргөндү суу менен жол жүргөнгө эмне кылбайбыз? Салыштырбайбыз. Бунун мааниси, бул айткан сөзүбүздүн мааниси, таксырларым. Эгерде кандайдыр бир жерде эки жолу болсо, бири суу менен, бири не менен? Түз жол менен. Бир мисал айталы, курук жол менен барсаң, мусапыр болосуң, суу менен өтсөң, 3 түндүк жетпейт, кичине эле жол. Мисалга, мына Ош жактан келгенде жакшы билет, жана Кара Көлдү айланасың. Аябай узун. Мындай кесип өтүп кетсеңчи. Туурабы? Кандай болот ошол? Тез болот. Тез, 3 күндүк жол чыкпайт ал эч качан. Туурабы? Бат эле кечип, бирок айланганыңда 100 километрден ашып кетет ал. Менимче, мен билбейм, бирок километражы ошондой ашып өтүп кетет да. Эми ошондой жерде кеме болуп туруп, сиз дароо суу менен бул жактан өтүп кетсеңиз, не болбойт экенсиз? Бул жактагы параллельный айылга өтүп кетсеңиз, мусапыр болбойсуз. Түшүнүктүүбү? Бирок айланып келсеңиз, мусапыр болосуз. Кыскасы, бир айылга сиз бара тургансыз. Ошол айылда эки жол бар. Бири менен барсаң, мусапыр болосуң, экинчиси менен барсаң, мусапыр болбойсуң. Кимиси менен барсаң, ошол эсептелет. Ошону эске алыш керек болот. Түшүндүңүздөрбү? Ошон үчүн эмне деп жатат? Вала муътабара фи залика биссайри фил ма. Курукта жол жүргөндү сууга жүр менен не кылбайт? Салыштырылбайт. Кимиси менен барсаң, ошого карата, ошого жараша өкүм чыгат.